Кургатпай суу сээп туруш керек. Мынакей, ЧПГ да бар, ушуну жеп атат. Мына жеп атат. Аталган райондун Ак Дөбө айылынын тургуну, дыйкан Өмүрбек Алымкулов 20 жылдан ашык убакыттан бери биогумус сөлжанын көбөйтүп, каалоочуларга акысыз таркатып келүүдө. Сөлжандар жалбырак, бутак, чырпык жана башка таштандылар менен азыктанып, пайдалуу органикалык жер семирткичтерди бөлүп чыгарат. Огородко чачтык, ар ким жанагы күл өстүргөнгө, алмаларына алып кетип атат. Ошо аны деле саткан жокмун, айынан ошо бекер эле алып кетип, ошону өндүрүп үйрөнгүлө деп атам да. Мына эми ушу мынау картөшкөгө мынау суу келбей кечирээк болду эле, 10 күн кууп жетип алды. Мынау берки эрте тигилген картошкадай эле мына гүлдөп, кадимкидей эле эме болуп атат. Бул эффекти помидор, бадыраң, жанагы өзүм анделектерди айдайбыз, ушулар 10 күн эрте бышат. Айырмасы бар да. Ошо алган киши деле, көргөн киши деле бир жөөгүнө сээп, бир жөөгүнө сеппей койсо, айырма болот ушул. Дыйкан Өмүрбек Алымкуловдун чарбасында айыл чарба өсүмдүктөрдүн баарысы биогумус сөлжаны менен азыктандырылат. Демек, бул сөлжан менен азыктандырылган айыл чарба өсүмдүктөрү, бак дарактар экологиялык жактан таза деп айтууга негиз бар. Анан баары мына кыйды сепкенден кийин кууп жетип, азыр эми мына экинчи суун сугарганы турам. Анан бул Голландиядан келген өзү жаңы сорт. Ушунун уругун көбөйтүп, анан өзүбүз жеп, таза да бул. Муну будан сээп эметсе, биогумустан мындай бат эле кууп жетип алат. Өзүнүн эмеси. Түшүмдүүлүгү кандай болот? Түшүмдүүлүгү жакшы болот, түбү жакшы болот да. Немени күчүн берет, селитранын күчүн берет да бул. Айырмасы жок. Селитрадан күчтүү болсо күчтүү, кем калышпайт. Өмүрбек Алымкуловдун өмүрлүк жубайы Кундузкан Дүйшөнбиева көп жылдан бери үйүндө 50дөн ашык гүлдүн түрлөрүн өстүрүп, биогумус сөлжаны менен азыктандырат. Көз жоосун алган гүлдөр жол жээкке чейин тигилген. Бул гүлдөр роза, хризантеманын сарылары быйыл жаңы көбөйттүм. Анан розалар быйыл жаз эрте келип, эртерээк гүлдөп бүтүп калбадыбы, кайра экинчиси гүлдөп атат. Шланга менен сугарып коеюнчу. Гүлдү аябай жакшы көрөм мен, домашний гүлдөрдү да, эшик гүлдү, ошо гүлдөрдүн баарын жакшы көрөм да. Домашний гүлүм эле 32 экен үйдөгү гүлдү эле. Даже эшик кечээ мурдан бир отуруп, өзүмчө ойноп неметсем, үйдө эле 32 экен үйдөгү гүл эле. Анан эшикте деле түрү көп эле, мен канча экенин точно санап айта албайм деле. Эгерде ден соолуктун камын көрөм десек, химиялык жер семирткичтерден тажасаңыз, анда Ак Дөбө айылынын тургуну Өмүрбек Алымкуловдун чарбасына кайрылыңыздар. Орозбек Бейшебаев, Ислам Канатбеков, Бакай Ата району.